Assalamu alaykum. Salam. Bir qızbaldan köp sürüge sorap atat. Bu yerde bir başqa mazgatta bir tuğanlar da köp da. Anan şu salafi mazgattagalary, misalı davatlı bidaatta köp aytsak da. Endi biz alardı bidaatta emes, musulmanlar jaman görüşke hakkımız yok. Anan şu turasında kenemirek malumat berip koysoňuz dep soraýan. Davat asli parz. Qur'oni Karimda kelib, "Ud'u ila sabil robbika" deb. Anan biroq janaqada 3 kun, 40 kun, 15 kun deganlar degan o'sha sunnat deb e'tiqod qilsa, bu urja bid'at bo'ladi. Antkani bu hech qanday dalil yo'q Qur'ondan yo sunnatdan. A biroq sunnat deb e'tiqod qilmasdan tartib deb qabul olsa ziyoni tegmaydi. Misol uchun biz Makka'da o'qidik, biz o'quv joyi sentyabrda boshlanib, anan mayda bitdi. Kur'an okuganda biz fıkh okuduk misal üçün. Hiç kim bid'at degen jan kim tertip dep bileviz. İlim ömür boyalına da bırak 4 yılığa çektip koygan yok biz koşu onu misal üçün. Tertip bolgan üçün. Onu şu an çünkü bir adamda 3 günge çıkan parz yok. Davat parz devayet şeyiz gerek. Bırak 3 günge çıkan bu tertip. 5 günge çıkan tertip. Misal üçün Bişkek'te hazır adamlar 2 gün gödüle 1 gün gödüle çıkıveret davatka. Biz de 3 gün degen söz yok. 2 gün, 1 gün, yarım gün, 4 gündüle çıkıveret. Yani bu anday tertip neyme parz yok. Sünnet yok. Davatın özü parz, abirok berkinde gündörü bu emne tertip. Çok olup 8 günde kılıp koysa dile olu öğret ayırması çok. Kırgızistan'da köp cemaatler var. Salafiler öz var, Hizb-ı Tahrirler öz var, İhvandar öz var. Kırgızistan'da Türkiye'den gelgen canağı bizdin nurcular öz var, hizmetçiler öz var. Andan sıtkarı Süleymançılar öz var. Köp cemaatler var da. Anan davatçılar öz var. Oşon içinin Kırgızistan'ın elinin Müslüman bolup kalışına sebep bolgon köpçülük 80% bu davatçılardan berekesiminen boldu. Hani biz çok açık aralbaybız. Kırgızistan'dağı davatın dakş bir yeri oşol Kırgızistan'dağı bardık alımlar maşferege çok katışat. Davatka çıkıp jürgönü çıkpay jürgönü dağı. Pakistan'da İndiya'da aytılmatkan meselelerin bardık oşol boydan bizge girip ketpeydi. Oşol yerde ulamalar kengeşinde, majlis başkalarımızda kengeşilip, oşol bizden kaysır mentalitke tuğra gelip degen aytılıp, anan elge çıka turgan jakşı bizden şunday bir iş yoruğuz var. Bu öte jakşı şun için bizde kızmat azıraçı olam gele jatadı. Oşonduktan cemaatler birin biri bid'a tuğra mes degen jakşı emes. Ben öyleyim barıp orduna gele vered. Anan ikinci bir mesele, bardık cemaatlerden kayta turgan yer ilim boluş gerek. Kur'an sünnet. El kitab ve sünne desek anda oşunda bardık orduna geliverdi. Yani kendi bardığının baylangan yeri Kur'an ve sünnet de. Anda oşul Kur'an'da harmanı vatam degendir de Kur'an'da bilişpeyt anda oşunda problema gelip çıkart. Ben öyle barıp barıp oturup bardık orduna gelip kalat de. Abrok Kudayga min mertebe şükür bizde bu jakşı. İlgeri davatça man görüşetle tolko davatça Pakistan'ça göyne giyip alat de hazır davatçılar anda giyim giyve ile alıştı misal üçün. Normal giyim götüp getip kaldı. Demek onda so bulut degen sözlükken. Salafileri zayıf radikal volulu küçük açığı aldı. Hazır Allah normal ne olup karıştı bizdekileri dağı. Aytır ortağı til tağışı vatat bunlardan bardık ilim menin. İlim el ala verirse bardık ortağı gele öğretirken. Yani, onun için İlim alganga uygutdayız, anan başkası problema çeçilet. Anan başka birileri sizde caman davasağa tengel önüne kılış gerek. Baydadan söz var o. Al beni itsin dedi, itmin dedim. Tengel ve emniye kılam itekenin bilip durur. Daha bir neke degen. O da şunun için. Biri cin dese cinli mindir, anan cinli olup kalmaysın da tuğhanım. Adam hakikat tapkandan giyin. Oşol adamga söz gelse mani berbeş gerek. Sen hakikatte karmanı vatasın, çındıkta karmanı vatasın, oşol senin için kımbat. Peygamberimiz aleyhisselamda dele caman görüşkün. Peygamber akıllı getip kalgan dedi, cindi dedi, akın dedi, başka. Men aytıp da hazır, şu ağacı. Sorun ba Cembekistan mınçak çalvalgan eken, atasın yüğün asfalt kılıp bergen eken, anay mintgen eken, anan degen şu bekar kıldı, moldeke degen minti otturu veriş gerek falan. İnternet kanday gana söz yok. Oşonun bardığını men çıdavatan biles bir gana nerse, men aytkanım Kuday üçün aittim degen gana söz. Kuday üçün kıyamat oşoğa men soğu ümit kılam. Oşonun üçün men bardığına çıdavatam, antikene peygamber çıdağım. Oşonun üçün bir açı ded, başka ded, anday mınday ded, ağamani berveş gerek. Hakikat sizin menen birge ve niyetiniz tüz, inşallah bardığı orduna geled. İnşallah.
Дава туралуу айтып бересизби? Бул жактан чыгабыз, кеде чыга албайбыз дейт. Дава жакшы маселе, жаман эмес. Бирок ошол даватта кеде адамдар мындай бир машварага башыйбей. Дааваттагы таалим тартипке башыйбей. Алымдардын сөзүнө кулак салбай иш кылгандан туура эмес багытка өтүп кеткен бир туугандар дагы пайда болуп атат. Үй бүлөнү карабай, бала чаканы карабай, бардыгын эле бул арам, бул арам деп бардыгын эле ширикте адашып кеткен деп көчөгө чыгып кеткендер бар. Мына ушул туура эмес. Даватка чыкканда өзүнүн дааваттын тартиптери бар, шарттары бар. Ошолор туура сакталганда гана даават даават болот. Эгер ошолордон кышыйып кетсең, анда бир жаңы жамааттар, жаңы бир секталар пайда болуп кетиш ыктымалы бар. Деги эле илимсизден дайыма секталар пайда болот. Християнчылык каяктан чыккан Иса пайгамбарды эмне учуруп жиберип, ушинтип кудайлык макам бергенден жаңы бир дин пайда болуп калган. Бул болсо мусулманчылык таптаза дин болчу өз убагында. Секталар да ошентип пайда болду. Ошондуктан бул даават жакшы нерсе, биз колдойбуз, бирок тартип сакталыш керек. Тартип сакталмайынча болбойт. Амирге баш ийиш керек. Дааватка 3 күн, 40 күн, 4 ай деп чыгуу туурабы же туура эмеспи? Деги эле дааватка чыгуу туурабы? Дааватка сөзсүз илимдүүлөр чыгыш керекпи? Ушул тууралуу кыскача айтып берсеңиз. Кече Атамбаев сүйлөп атып айтты, биз дааватты жаппайбыз деди. Уктуңарбы шуну? Айтты шуну. Дават жапкандар дават токтоп калган жок деди. Бул дават деген биздин туура динге чыкырган нерсе экенин баарыбыз билебиз деди. Даватты колдойбуз деди. Дават жабылбайт бизде деди. Бирок туугандарым, ушул сөз бизге залог катары берилди. Анткени биз дават өзүбүз бурмалап атабыз. Машварага башыйбей атабыз. Бала чакабызды карабай, мектептен чыгарып окутпай, ата энебизди укпай, урматтабай. Дин ушундай экен деп динди жаман көрсөтүп койгон бир туугандарыбыз дагы болуп атат. Маселе эсен бул аалым адашып кеткен, бул кандай, бул мындай, бул тигиндей деп, эгер ошентип эле турган болсок, эртең кайра жаптырып коюшубуз мүмкүн биз. Ушунча сөз болду, даават жабылып калат экен, башка экен, жабат экен, кокуй жабат экен деп. Бирок президент бизге дагы бир мүмкүнчүлүк берип атат ошону. Ал биздин жаман жаш падышабыз болот. Биз ошол сөздү карманып калышыбыз керек. Элден бөлүнүп кетпестен, муфтияттагы даават бөлүмүн укпастан, Жалалабад Абдурайым шейхти укпастан, өзүбүзчө көчөгө чыгып, өзүбүзчө даават кылып, өзүбүзчө билип кыйын болуп атабыз. Жок, ал туура эмес жол. Себептерди инкар кылып атабыз. Айтканын оозу ыйлаганы көзү жаман. Келип кыйкырып сүйлөй берип бир экен дейсин. Бирок эгерде сен себеби менен даватка зыян келип калса, кыяматта сен жооп бересиң. Болду, айтып бүттүт президент. Дагы сага эмне кылып бериш керек эми? Эмне кылып бериш керек? Үргүзөн көтөрүп алып бериш керекпи сага? Болду. Ушунчалык айтат айтканда дагы. Орусия жаап, Өзбекстан жаап атса, жок биз жаппайбыз деп ачык айтып атат. Эми даават сактап калыш биздин мойнубуздагы милдет. Элден бөлүнүп бөлөкчө болбо. Кебете кешпирин кийимин биздикиндей кылып оңдо. Атаң ук, кыямат эсептешип алам сен менен. Сен менен кабырда сүйлөшөм дейсиң. Кабырда биз дагы сүйлөшөбүз сени менен. Чын эле кабырда сүйлөп башкы күнчүп отуруп алабы экен. Кабырда эсептешебиз бардыгыбыз. Только сен дааватты бузба берди. Боекчуну, боекчу атасын сакалын боет болуп көчөгө чыгып кетип калып таптакыр дааватта отур бир жолу. Машварага башый, тартипке башый, элдин каада салтын кара сен. Динге каршы эмесин көр сен, ата энеңди урматта сен. Сен эле ушул ааламга исламдап келип койгондой. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга бирөө келди. Жихатка кетип атам деди. Ата энем капа болуп кал деди эле. Фафихима фажагыт, бар сен бар, кет барба жихатка сен деди. Сен ата энеңдин кызматын кылып, ошолорго патаасын алып, ошол сага жихат деди. А сен дааватка атаңды түртүп коюп кетип атасың. Сен он динди түшүнбө. Дин сен түшүнгөндө эмес. Дин Аллах Таала кантип айткан болсо, пайгамбар кантип айткан болсо, мына ошондой дин болот. Сен өз чаласабат акылы менен түшүнүп алып, өзүнчө диндин сүрөтүн тартып алып, ушул дин деп жыргап жүрө бербе. Аны менен суралга сенин мээң менен. Аалымдар кантип айткан болсо, ошол Маулана Саад кантип айткан болсо, дин ошондой тартип менен кетет. Сен ойлогондой эмес тууганым. Кабырда сенин эсебиң менен сурак өтпөйт. Исламды сөзсүз 3 күн, 40 күн, 4 айга дааватка чыгып жайылтуу керекпи? Анда биз дааватка чыкканда гана буйрукту аткарган болуп калбайбыз. Биздин мечитте
чык деп кыйнап жатышат дейт. Жок, туура эмес, эч ким чык деп кыйнабайт. Бул ыктыярдуу түрдө 3 күнгө, 4 күнгө, 40 күнгө, 50 күнгө даватка чыгуу бул тартип, эч ким парз деп айтпайт. Бирок даават негизи өзү парз. Ошол парз даават ишке ашыруу максатында бирөөлөр минтип чыгып алып сүйлөйт, бирөө аны тартат, бирөө отуруп алып көргөн сыяктуу эле адамдарга даават жеткирүү үчүн мусулман аракет кылып чыга турган болсо аны шария четке какпайт. Эч кандай бидат мидаты жок, иншалла туура келет, болгону тартип деп гана түшүнөбүз. Даватка чыгайын десем жумуштан уруксат беришпейт, эки жолу алдап барып келдим, эми кандай кылсам болот? Отпускага тууралап барыш керек, же болбосо ишемби, жекшемби күндөргө тууралап барса боло берет. Ал жанагы бала ыйлабас эмче каякта деген сөз, адам аракет кылса баардыгын орун табат. Даватка сөзсүз 3 күн эмес, 2 күнгө да 1 күн чыкса деле боло берет. Даават кылуу бул парзбы же сүннөтпү деген? Дааваттын өзү парз, дааваттын түрү көп. Ушул отуруп аткан сабагыбыздагы даават, тиги жумага чыгып сүйлөп аткандагы даават, тыкылдатып айтып аткандагы даават, дааваттын өзү парз. Анан жанагыдай тартиптери булар ошол тартип катары гана баамдалат. Эмнеге кыргыздан башка мусулмандар даватка чыкпайт деген? Сиздин маалыматыңыз таптакыр жок деп ойлоп атам. Бизден башканын баардыгы эле чыгып атат. Ал эмес тыюу салган орустар канча чыгып атат. Москвага барсаңыз казактар да толтура, өзбектерде деле бар, дүйнөнүн баардыгын жөөттөрдө деле бар. Канткенде мешитке жамаат көбөйөт, намаздын пазилетин айтып бериңиз дейт. Бул боюнча сүйлөдүк. Дааваттын эмгеги менен эти болмоюнча көбөйбөйт. 100 жыл имам болосун, ошол 8 чал намаз окуйт, дагы деле ошондой. Эмгек болуш керек. Пайгамбардын иши болуп эшик тыкылдатыш керек. Адамдардын жүрөгүн тыкылдатыш керек. Илим интернеттен алынбайт, илим мешитке келип кеткенде болот. Илим алгандан мурат максат урматтуу бир тууганым, бул амал. Тотугушту жаттап коюшу мүмкүн суроо болсо, эми ага сооп берилбейт. Тотугуш карака өтүң төргө дагы эч ким бир жамбаш бербейт. Илим амал менен гана илим болот, болбосо болбойт. Thank you.